Бойдок жигит, свежий, назарыңыздарда Мирлан. Эгерде сиз 500 миңге чейин машина издеп жатсаңыздар, ушул видеонун акырына чейин толук көрүңүздөр. Биринчи эле Mercedes Benz, Opel Vectra кызыккандар кызыл түстө, Opel Zafira издегендерге Mercedes Benz 124 деп айтылышы. Туугандар, дагы бир Nexia унаасы, Suzuki унаасына кызыккандар үчүн сиздерге бир көрсөтүп өтөйүн. Дагы бир Astra унаасы. Достор, Lanos унаасы. Туугандар, Россиядан келген Kia Cerata'нын биринчи кузовдору экен. Туугандар, Кыргызстан номерде Жигули 06, дагы бир Lacetti унаасына кызыккандар өтө арзан ценада койду ушуну дагы. Chevrolet Aveo унаасы. Туугандар, бүгүн биз Ош шаарындагы борбордук базардабыз. Мурдагы видеолорду карап чыксам, комментарийде 500 миңге чейинки унааларды тартып чыгарышымды сурангандар өтө көп болуптур. Эгерде сиз 500 миңге чейин машина издеп жатсаңыздар, ушул видеонун акырына чейин толук көрүңүздөр. Сиз издеген унаалар биздин видеодо, биздин каналдан чыгып калышы мүмкүн. Бир канча объем? 1.8. Жакшы экен. Мына соода болуп атат экен. Жок, неге? Mercedes Benz 94 жылкы 1.8, 320 миң. Бул жакта корейский унаалар, ошол жака батпай калган унааларды ушул тарапка дагы киргизип атышат. Ушул тараптагы унаалар акчасы канча болуп атканын сиздерге азыр көрсөтүп өтөбүз. Баарын чекеден. Биринчи эле бул Nexia'дан баштайлы. Соода болду. 2004 16, ушул номерлерге чалсаңыздар болот. 220 миң дейт, туугандар. Mercedes Benz 210, бизче айтканда зайчик. Жылы 96 жылкы экен, 23, ушул номерлерге байланышка чыксаңыздар болот. Акчасы канча? 230, 330, 330 миңдик унаа экен. 330 миң дейт. Дагы номерлерине чалсаңыздар, түшүп берет. Тегерек четин көрсөтүп өтөйүн. Арты вроде нормальный, эч кандай катуу ударлар жок, чыйылган жерлери жок. Салонун бир көрсөтүп өтөлү. Мына жаап турсаң болот. Туугандар, эгерде сиз Россия жергесинде доставка тармагында иштей турган болсоңуздар, мен сиздерге Россиядагылар үчүн бир жакшы таксопарк сунуштап кетейин. Таксопарк Богатый курьер. Богатый курьер таксопаркында ар дайым розыгрыштар ойнотулуп турат. Богатый курьер таксопарктын 24 саат иштей турган техподдержкасы бар. Велосипедден баштап чоң грузовой машинага чейин ушул паркка уланып иштесеңиздер болот. Паркка уланаардын алдында сөзсүз түрдө «Сак бол KG» промокодун иштетсеңиздер, сиздерден таксопарк 3 күн өзүнүн комиссиясын албайт. Ушул таксопаркты доставкада иштеген биздин мекендештерге сунуштап кетем. Бул комплектациясы кандай болуп калат? А? Авангард. Авангард, люк бар экен. Базар болдубу? Болот да, эми сурап кетип. Канчага бербедиңер? Көбүнчө обмен болуп атат, алмаш. Обмен? Неме болду элек. Болушу канча акчасы? Болуп турган 300, 300. 300, а? Туугандар, ошо көрсөтүлгөн номерлерге байланышка чыксаңыздар, болушу 300 миң дейт. 300 миңге ушул унааны алсаңыздар болот. Opel Vectra кызыккандар кызыл түстө. Эч кандай май аккан жерлери жок экен. Жылы 2000 эмес, 95 жылкы экен, 1.8 объем. Ушул номерлерге чалып байланышка чыксаңыздар болот. Ички көрүнүшүнү көрсөтүп өтөйүн. Opel Vectra кызыккандар. Бир чохол салып коюш керек экен, үстүдө люк бар экен. Бул жагы ручной механика. Сырткы абалы орто. Бирок краска кылына турган жерлери жок. Ушул бойдон деле. Айдасаңыздар болот. Бунун акчасы канча? Акчасы канча? 130. Opel Vectra'ны акчасы 130 миң экен. Ошол номерлерге чалып байланышка чыксаңыздар болот. 130 миң. Opel Zafira издегендерге ушул унаа дагы состояниясы жакшы экен. 2002, 1.8 объем. Обмен дагы бар экен. Ушул номерлерге чалсаңыздар болот. Эгер кызыксаңыздар, механика. Акчасы болушу канча? Ушул түшүп беребиз, сүйлөшөбүз. 300 тегерегиби? 3 тегерек. 330 миң деп айтылышы, чалып байланышсаңыздар дагы арзандатып түшүп берет. Салон сиздерге бир көрсөтүп өтөйүн. Чехол салып коюптур сиденьяга. Ушул бойдон жүрсө болот. Бул аркада дагы место бар, а? Бар, жети орунду бар. Жети орунду. Жети орунду. Бензин. Газ, бензин экен, туугандар. Сырткы абалы жакшы. Артында кичине удар жегендер бар экен, бирок ушул бойдон айдасаңыздар болот. Мына сиденье көтөрүлөбү ошондо? Көтөрүлөт ошо экөөсү. Жети орундук экен жана артына кеңири жүк алып салып жүрсө дагы болот экен. Ошол номерлерге байланышка чыккыла. Mercedes Benz 124 деп айтылышы. Эгерде ушул Мерске кызыккандар болсо, 87 жылкы экен, 2.9 объемдо, 150 миң сом деп жазып коюптур. Ушул номерлерге байланышка чыксаңыздар болот. Тегерек четин көрсөтүп өтөйүн. Сыртында ушул бойдон айдасаңыздар деле болот экен. Эч кандай бул жерде кичине жеген жерлери бар экен. Бул жери дагы сынык экен. Өзүнүн акчасына ылайыктуу Mercedes Benz экен. Ичини көрсөтүп өтөйүн. Мерс айдагандар жакшы түшүнсө керек. Орто комплектацияда. Алдында гана айнек көтөргүчтөрү бар экен, артында ручной экен. Кожаный сиденьялары менен кичине жыртык жерлери бар экен. Кызыккандар болсо, ушул номерлерге чалып байланышка чыксаңыздар болот. Туугандар, дагы бир Nexia унаасы, жылы 95 жылкы, 1.5 объемдо. Ушул номерлерге байланышка чыксаңыздар болот. Тегерек четин көрсөтүп өтөйүн. Астында кичине чирик жерлери дагы бар экен. Пока что ушундай, ушу турушта деле айдасаңыздар болот, эч кандай краска кылбай эле. Акчасы 150 миң экен. 150 дедиңизби? 150 миң кеми бар дейт. Сузуки унаасына кызыккандар үчүн сиздерге бир көрсөтүп өтөйүн. 2003 жылкы, 1.3 объем, 350 миң деп жазып коюптур. Ушул номерлерге байланышка чыксаңыздар болот. Сырткы абалын көрсөтүп өтөйүн. Сыртында эч кандай краска кылына турган жерлери жок. Дөңгөлөктөрү все сезонка экен. Арты деле таза, эч кандай краска кылына турган жерлери жок. Туугандар, Сузуки кызыккандар ушул номерлерге чалып байланышка чыксаңыздар болот. Механика. Дагы бир Астра унаасы кызыккандар үчүн көрсөтүп өтөйүн. Жылы 2000 жылкы, 1.4. Ушул номерлерге байланышка чыксаңыздар болот. Акчасы 280 миң дейт. Тегерек четин көрсөтүп өтөйүн. Бул жерде сынык жерлери бар экен. Кичине чыйылган жерлери дагы бар. Фаралары сынган экен. Ушул унаага кызыккандар болсо, сиздерге салонун бир көрсөтүп өтөйүн. Эки стеклоподъемниги бар экен. Радио. Арты ручной экен. Колдо көтөрүлөт экен. Кызыккандар болсо, ошо көрсөтүлгөн номерлерге чалсаңыздар болот. 280 миң сом айтылышы. Дагы бир российский номерде Лифан унаасы, ак түстө, жылы 2011, 1,3 объем, 190 миң деп жазып коюптур. Ушул номерлерге байланышка чыксаңыздар болот. Сырткы абалы орто, эч кандай краска кылына турган жерлери жок экен. Ушул бойдон деле айдасаңыздар болот. Болушу канча өзү? 150, 160тарга келишебиз да. 150, 160тарга. Жакшы машина. Эгерде 150, 160тарга алам дей турган болсоңуздар, көрсөтүлгөн номерлерге чалыңыздар. Ушул унаалардын арасында дагы Портер унаасы турат. 2007, 2,5 объемда, 700 миң деп жазып коюптур. Ушул номерлерге байланышка чыксаңыздар болот. Сырткы көрүнүшүн бир тегерек четин көрсөтүп өтөйүн. Портер сүйүүчүлөр, орто абалы, орто, Кыргызстан номерде, 700 миң сомго Портер 2 өтө жакшы баа коюптур. Сиздики канчага? 650 миңге дагы сүйлөшсөңүздөр болот экен. Обмен дагы бар экен, если арзаныраак машина болсо. Ушул номерлерге чалыңыздар. Салонун бир көрсөтүп өтөйүн. Механика, салон көрүнүшүн. Сиздерге кара түстүү Спейстер унаасы, жылы 2000 жылкы, 1,8 объемдо. Кызыккандар болсо, ушул номерлерге чалсаңыздар болот. Механика, тегерек четин көрсөтүп өтөйүн. Краска кылына турган жерлери жок. Ушул бойдон айдасаңыздар болот. Салонуна бир көз салайлычы. Алдыңкы эки айнеги электрический экен. Жөнөкөй комплектацияда, арты ручной экен, чехол салынган, машина таза айдалган экен. Кызыккандар болсо, чалыңыздар. 200 миң деп акчасыны айтып атат, дагы сиздерге түшүп берет кызыккандар болсо. Дагы бир Кыргызстан номерде Opel Vectra, экинчи кузовдагысы, жылы 2002, 2,2 объемдо экен. Акчасы 320 миң деп жазыптыр. Ушул номерлерге байланышка чыксаңыздар болот. Тегерек четин көрсөтүп өтсөм, машинада эч кандай краска кылына турган жерлери жок. Калган өтөн. Эртең. Бурулган жерлери дагы жок экен. Салонуна бир көз салайлы. Механика, төрт стеклоподъемниги бар, мультируль жана радиосу иштейт экен. Туугандар, кызыккандар болсо, жана көрсөтүлгөн номерге чалып сүйлөшүңүздөр. 320 миң. Достор, Ланос унаасы, көк түстө, жылы 2007, 1,5 объемдо, 150 миң деп жазып коюптур. Ушул номерлерге байланышка чыксаңыздар болот. Сиздерге тегерек четин көрсөтүп өтөйүн. Эч кандай краска кылына турган жерлери жок экен. Пока что ушундай айдап жүрсө деле болот экен. Базар болдубу? Сурап атышат. Салонун бир көрсөтүп өтөйүн. Механика, эки айнек көтөргүчү бар, арты ручной, радиосу бар экен. Буларда кондиционер жок, а кондиционер жок экен. 150 миң дейт. Туугандар, кызыккандар болсо, ушул номерлерге чалып байланышка чыксаңыздар болот. Туугандар, Россиядан келген Kia Cerata'нын биринчи кузову бар экен. Кызыккандар болсо, 2006, 1,6 объемдо дейт. Ушул номерлерге байланышка чыксаңыздар болот. Тегерек четин көрсөтүп өтөйүн. Сыртында эч кандай краска кылына турган жерлери жок. Ушул бойдон айдасаңыздар болот. Акчасын сурайлычы. Акчасы канча, брат? 380. Базар болуп атабы? Канчага берип бересиңер? 300. 300гө? 5 бербедим. 335ке берип эдиңер. Механика, 335ке берип. Кичине кошсоңуздар, ушул унааны алсаңыздар болот. Туугандар, сиздерге арзан Зайчик 210. 213 кузовдагы Mercedes Benz чыгып атат. Өтө арзан ценада койду. Жылы 96 жылкы, 2.8 объемдо, механика дейт. Ушул номерлерге байланышка чыксаңыздар болот. Тегерек четин көрсөтүп өтөйүн. Сырты өтө деле жаман эмес. Ушул боюнча айдасаңыздар болот. Кичине гана краска кылына турган жерлери бар экен ушундай. Бирок пока что айдап жүрсөңүздөр болот. Салонун бир көрсөтүп өтөйүн. Болушу 200, а? 200 миң сомго ушул унааны алсаңыздар болот, туугандар. Туугандар, Кыргызстан номерде Жигули 06 өтө арзан баада коюптур. Сиздерге көрсөтүп өтөйүн. Жылы 2000 жылкы, 1.5 объемда дейт. Ушул номерлерге байланышка чыксаңыздар болот. Акчасыны 130 миң дейт, туугандар. Сыртында эч кандай краска кылына турган жерлери жок. Ушул турушунда 130 миң. Номерине чалып байланышка чыксаңыздар, сиздерге дагы арзаныраак түшүп берет. Дагы бир Ласетти унаасына кызыккандар, өтө арзан ценада койду ушуну дагы. Сырткы абалы орто, эч кандай краска кылына турган жерлери жок. Жылы 2007, 1.6, 320 миң деп жазып койгон эле, бирок азыр 280 миң дейт срочно. Эгер наличка болсо, ушул номерлерге чалып байланышка чыксаңыздар болот, туугандар. Ласетти унаасы 280 миң. Өтө сонун баа. Жок дейт. Ай Алла. Туугандар, сиздерге бир жакшы абалда Chevrolet Aveo унаасы базарга келди. Жылы 2007, 1.4 объемдо экен, механика. Тегерек четин көрсөтүп өтөйүн сиздерге. Эч кандай краска кылына турган жерлери жок. Таза машина экен. Сиздерге дагы видеодо дагы жакшы көрүнүп аткандыр. Ичини көрсөтүп өтөйүн. Алдыңкы эки айнек көтөргүчү бар. Механика, салону ушундай көрүнүштө. Материал сиденьяда. Кызыккандар болсо, ошол сиздерге номерини көрсөтүп өтөйлү. Номери канча? 0503. 0503. 32. 32 20 12, 32 20 12. Ушул номерлерге байланышка чыксаңыздар. Акчасы канча дедиңиз? 320 миң дейт. Койдук, жигит, свежий, назарыңыздарда Мирлан. Чыгарган жылы 2006, кыйммат көлөмү 1.5. Байланыш номерлерин биз сиздерге айтып өтөбүз. Срочно фитнес статус керек, бул Мирлан үйлөнүш керек. Ассалому алейкум, айымдар жана мырзалар, назарыңыздарда Honda Fit. Чыгарган жылы 2003, кыйммат көлөмү 1.5. Келиңиздер, бул Фиттин салондоруна биргеликте назар салалы. Охо! Салондор Мирлан жыттанат. Салон, салондордун баары аромат. Бул Фиттин Мирлан булгап койгон окшойт. Сырткы абалы не битый, не крашеный, родной краскада. Өзгөчөлүгү, Кыргызстан номерде, төрт дөңгөлөктөрү тимик дискадан. Мен силерге бул бойдок жигит Мирландын баасын калыңын айтып өтөйүн. 680 миң кемек бар. Андыктан буюрса, бул Мирлан бул Фитти алса, тез арада үйлөнөт.